Салам, достор! Бул Жер ТВ каналы, сиздер менен мен, Бектур. Жана мен, Лайло. Биз 8-март майрамына карата Москва шаарындагы жердештерибизге жакын болгон инсандарына куттуктоолорун айтуусуна мүмкүнчүлүк түзүп берели деп чечтик. Ошондуктан биз менен бирге болуңуздар. Майрамыңыздар менен! Апама чоң рахматты, ыраазычылыгымды айтып кетем. Апа, сизге рахмат, ушунчалык ойго жеткерип, жакшы жолдо алып жүргөнүңүз үчүн чоң рахмат. Жана жалпы аял затына куттуктайм, баарына чын ден соолук жана, албетте, аялдык кандай бакытты каалайм. Рахмат. Жүрөгүм апа, сиздин бүгүнкү майрамыңыз менен куттуктаймын. Сизге кааларым чын ден соолук, узун өмүр. Мен сизди жакшы көрөм, апа. Урматтуу айымдар, 8-март майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Ушу 8-март бүгүнкү жалпы кыргыз элинин аял затынын майрамы менен куттуктайм. Айымзат майрамыңар менен куттуктайм. Биринчиден, ушул эле эң сүйүктүү апамды, келинчегимди, эже карындаштарымды куттуктайм. 8-март майрамыңар куттуу болсун! Урматтуу кыргыз элим, баарыңардын айым заты, баарыңарга 8-мартыңар кут болсун! Ассалому алейкум! Бүгүнкү кирип келген 8-март майрамыңыздар менен баардык кыргыз элин куттуктаймын. Еще апамды да куттуктайм биринчиден болуп. Анан все.